Күндүн маанилүү кабарлары менен тааныштырып, Ак Кеме YouTube каналында сиздер менен Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы? Монополдукка каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги соода тармактарына кум шекердин баасын 54 сомдон жогорулатпоону сунуштады. Агенттиктин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, базар бааларына жүргүзүлгөн мониторингдин жүрүшүндө кум шекердин орточо чекене баасы 61 сом 90 тыйынды түздү. Ал эми Кошой ишканасында кум шекердин дүң баасы 52 сомду түзүрү аныкталган. Мамлекеттик агенттик бааны төмөндөтүү маселеси боюнча сатуучулар менен дагы ата мекендик өндүрүүчүлөр менен дагы туруктуу негизде иш алып барууда. Мындан улам соода түйүндөрүнө кум шекерди 54 сомдон сатуу сунушталууда дешти мекемеден. Чүй облусунун Токмок шаарында 13 жаштагы кызга сексуалдык ыдык көрсөткөнгө шектүү кармалды. Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашкандай, кармалган жаран кылган ишин моюнга алган. Маалыматка караганда, Токмок шаарынын тургуну 25 июнда милиция кызматкерлерине арыз менен кайрылган. Анда арыз ээси 13 жашар жээнине кошунасы ыплас иш аракеттерди жасаганын айтып, тиешелүү чара көрүүнү суранган. Ал өспүрүм кыздын мыйзамдуу камкорчусу бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 165 берене менен катталып, сотко чейинки тергөө иштери башталган. Бишкектеги Токомбаев көчөсүндө жеңил унаа жолдон чыгып оодарылып кетти. Кырсыктын кесепетинен айдоочу жеринде көз жумганын окуянын күбөсү кабарлайт. Анын маалыматына ылайык, жол кырсыгы кечээ 20 августта саат 19:00 чамасында Токомбаев жана Малдыбаев көчөлөрүнүн кесилишинде катталган. Күбөнүн айтымында айдоочу тез жардам кызматы келгенге чейин каза болуп калган. Жеринде укук коргоочулар тактоо иштерин жүргүзүшүүдө. Орусиянын Уфа шаарында өтүп жаткан жаштар арасындагы дүйнө чемпиондугунда Сезим Жуманазарова коло медаль тагынды. Ал 57 килограмм салмакта күч сынашкан. 1-8 финалда швециялык Анна Регина Флорентин аттуу балбан кызды 4-4 эсебинде жеңип алган. Ал эми чейрек финалда италиялык балбан кызга 1-2 эсебинде утулган. Жубатуучу беттеште Сезим Жуманазарова шри-ланкалык балбанда, коло медаль үчүн күрөштө польшалык спортчуну жеңип алды. Муну менен жаштар арасындагы дүйнө чемпиондугунда Кыргыз өлкөсүнүн капчыгы 2 медаль менен толукталды. Жалал-Абад облусунун Созак районуна караштуу Бет Абак айылында мугалимдер ашар жолу менен жаңы мектептин имаратына пайдубал коюшту. Бул тууралуу видео интернет желесине тарап кызуу талкууга алынган. Жергиликтүүлөрдүн айтымында Бек Абад айылындагы Ата Беков атындагы номер 88 орто мектепке балдар батпай калган. Мындан улам агай эжейлер ашар жолу менен каникул учурунда мектептин имаратын тургузууга пайдубал коюшту. Бул видео интернет колдонуучулардын бийликке болгон наразычылыгын жаратып, агартуучуларга рахмат айткандар көп болууда. Азырынча Билим берүү жана Илим министрлиги бул боюнча расмий жооп бериши элек. Бишкек шаарында 23 жаштагы жигит өспүрүм кызды зордуктоого шектелүүдө. Маалыматты 1-май райондук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматынан тастыкташты. Милициянын маалыматына ылайык 14 август күнү 1-май райондук милициясына ЖБ аттуу аял арыз менен кайрылган. Арызда 9 июнда Бишкек шаарынын Ден Саяопин көчөсүндөгү мейманканалардын биринен КА аттуу жаран арыз ээсин 2006 жылы туулган кызы менен аны алдоо жолу аркылуу жыныстык катнашка барганын жазган. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Чүй облусунун Ивановка айылында жол кырсыгы катталып 3 адам мерт кетти, дагы 3 адам жабыркаган. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашкандай, белгилүү болгондой, Ысык Ата районунун Ивановка айылында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу жолдун ортосундагы бетон тозмону сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен 3 адам, 1 эркек, 1 аял, 1 бала жеринде каза болушкан. Дагы 3 адам жабыркаган. Учурда кырсыкка кабылгандардын аты жөндөрү такталууда. Жерине 4 куткаруучу тартылып, жабыркаган адамдарды унаадан чыгарып, тез жардам кызматына өткөрүп беришти. Ал эми каза болгон адамдарды куткаруучулар жеткенге чейин тез жардам кызматы алып кеткен дешет мекемеден.
Уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык Жалал-Абад облусунда Сириядагы эл аралык террордук уюмдардын ишмердүүлүгүнө тиешеси бар деп изделип жаткан 95-жылы туулган АЖ аттуу кыргыз жараны кармалды. Ал 2015-жылы Сирияга кеткенин жана Хаят Тахрир аш-Шам эл аралык террордук уюмунун тобу тарапта куралдуу кагылышууга катышкандыгы аныкталган. Ауганстандын борбору Кабулду талиптер басып алгандан кийин бир катар азык-түлүктөрдүн баасы 30%га чейин кымбаттады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык жергиликтүү тургундар күрүч, буурчак өсүмдүктөрү, кант жана чай кымбаттаганын байкашкан. Саясий оор кырдаалдан улам экспорт менен импорттун көлөмү төмөндөгөн. Жергиликтүү соода түйүнүнүн ээси товарлардын ар кандай категориялары үчүн баалардын көтөрүлүшү 5%дан 30%га чейин болгонун айткан. Мисалы, мурун Кабулда 10 литр май 1000 афганиге сатылса, учурда баасы 1300 афгани болуп жатат. Социалдык тармактарда бул ирет жаш кыздын көчөгө дарбызды жара салып жегени талкууга жем таштады. Интернет колдонуучулар жаш кыздын мындай жоругуна нааразы болгон билдирүүлөрүн калтырышып, бул жорук жазасыз калбаш керектигин жазышууда. Жанында болсом чачын бирден жулуп тазалаттырат элем. Бул кылык үчүн айып же 1 ай тазалык ишканасында иштөө иретинде жаза берилсен. Хайп үчүн эмнени гана кылышпайт. Бул нерсенин аягы жакшылыкка алып барбайт. Акыркы мезгилдерде акылы тайкылардын эл астында акылсыз иштери менен мактануусу күч алды. Кандай гана жийиркеништүү, артынан ким жыйнайт? Адамдар интернетти туура колдонууну билбегендиктен ушундай акылга сыйгыс нерселер болууда. Китеп окубай калышты деген пикирлерин жазышууда. 20 августта Чолпон Ата шаарында өтүп жаткан Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марепов Орусиянын премьер-министри Михаил Мишустин менен жолугушту. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Билдирүүгө ылайык тараптар жолугушуунун алкагында эки тараптуу кызматташтыктын келечекти багыттары боюнча пикир алмашып, анын ичинде энергетика, транспорт жана өнөр жай тармактарындагы кыргыз-орус соода экономикалык кызматташтыгын өнүктүрүү маселесин талкуулашты. Интернетте тарап жаткан өлкөгө Ауганстандан качкындар келип жатат деген маалымат калп. Бул тууралуу УКМКнын алдындагы чек ара кызматынан билдирүү таратышты. Кыргыз өлкөсүнө Ауганстандан качкындар келип жатат деген маалымат чындыкка дал келбейт. Кыргыз өлкөсүнүн Ауганстан менен жалпы чек арасы жок. Ошол эле учурда чек ара башкармалыгы Ауганстанда болуп жаткан окуяларда жана Тажикстан, Өзбекстан, Түркмөнстан менен чектеш аймактардагы абалды тыкыр көзөмөлдөп турат деп жазылат маалыматта. Ауганстандагы кырдаалдан улам Кыргыз өлкөсүнүн Тажикстан жана Өзбекстан менен болгон чек арасына убактылуу чек ара заставалары орнотулду. Бул тууралуу чек ара кызматынан билдиришти. Мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик жана кыргыз-өзбек тилкелеринде коопсуздукту камсыз кылуу максатында убактылуу чек ара заставалары орнотулду. УКМКнын чек ара кызматы башка күч структуралары менен бирге пландаштырылган чалгындоо жана издөө аракеттерин жүргүзүшүүдө. Чек ара кызматынын өкүлдөрү күнүмдүк нөөмөттө турат деп билдиришти. Чек ара кызматынан чек ара кызматы чет өлкөлүк жарандар Кыргыз өлкөсүнүн аймагына уруксат документтери болгондо гана өткөрүү пункттары аркылуу кире аларын эскертишет. Коопсуз шаар 2 долбоорунун алкагында Бишкек жана Токмок шаарларынын көчөлөрүндө камералар орнотула баштады. Санариптик өнүктүрүү министрлигинин кабарлашкандай, иштер башталып Ордо калаанын Тыналиев, Масалиев, Токтоналиев, Масалиев жана Токомбаев, Жукеев, Пудовкин көчөлөрүнүн кесилишинде аткарылууда. Ал эми Токмоктун 6 көчө кесилишинде жабдуулар пайда болот. Камералар унаалардын агымы көп болгон жана катуу ылдамдык менен жүргөн көчөлөргө коюлууда. Коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабынын алкагында Бишкек, Ош жана облустук маанидеги 15 шаарга 73 калктуу конушка видео байкоолор орнотулат. Иштер 2022 жылдын мартына чейин аяктайт. Каракол шаарындагы Уна мамлекеттик ишканасы сентябрдан тартып калкка кызмат көрсөтө баштайт. Жергиликтүү администрациядан билдиришкендей, мекеме жай айларында оңдоо иштери үчүн жабылган. Учурда жумуштар аяктоо алдында турат. Объектиде кардарларды тейлөө үчүн бардык шарттар каралган. Кабыл алчу бөлмөгө 20 адам бирдей кайрыла алат. Ошондой эле жарандар электрондук кезек аркылуу кайрылса болот. Бул максатта жалпысынан 3 миллион сом сарпталган.
Жаңы окуу жылына карата 20 мектеп пайдаланууга берилет. Бул тууралуу мамлекеттик курулуш агенттигинен билдиришкендей, тизмеде пайдалануудан баштап курулган мекемелер жана кошумча корпустар бар. Объектилер өлкөнүн бардык аймактарына туура келет. Долбоордун бир бөлүгү Сауд өнүктүрүү фондунан алынган насыянын эсебинен ишке ашса, калганы мамлекеттик бюджеттен каржыланган. Жаңы мектептер 100дөн баштап 375ке чейин окуучуга чакталган. Кыргызстандыктар шайлоочулар тизмесинен өздөрүн тактап алуу сунушталат. Мындай кайрылууну БШК Жогорку Кеңеште шайлоого даярдык көрүүнүн алкагында таратууда. Мыйзамга ылайык шайлоочулар тизмесине 18 жашка чыккан жана биометрикалык маалыматты тапшыргандар гана киргизилет. БШКдан белгилешкендей, өлкөдө паспорттогу дареги менен учурда жашап жаткан жери айырмаланган жарандар бар. Жеке маалыматтарды иретке келтирүү үчүн кыргызстандыктар каттоо кызматтарына кайрылышы зарыл. Токтогул суу сактагычында ымдуулуктун көлөмү 2 миллиард 615 миллион кубометрге аз. Электр станцияларынын сайтындагы маалыматка караганда, былтыр ушул эле күнү көрсөткүч 14 миллиард 582 миллион кубометрге жетсе, быйыл 12 миллиардтан төмөн. Анын ортосунда учурда вегетациялык сезондун туу чокусу болгону менен мөңгүлөрдүн эриши жай болуп жатат. Андан улам суунун кириши менен чыгымы бирдей деңгээлде. Акыркы саатка алынган кабарлардын топтому мына ушундай жаңылыктар менен коштолду. Биздин YouTube каналыбызга катталып, коңгуроочону басып, жаңылыктарды биринчилерден болуп көрүп туруңуздар. Кийинки саатта угушканча аман болуңуздар.